Дейт, майдан бери жүрөсүңөр да дагы. Баягы биздин мамлекеттик органдар мындай кат жазып туруп ыргытып коесуңар, болду, анан эмне кылсаңар ошо кылгыла деп. Бизден президентибиз, урматтуу президентибиз эмне деди эле? Инвесторлор биздин артыбыздан жүгүрбөй, биз инвесторлордун артынан жүгүрүшүбүз керек деп. Дагы бир жолу көңүлүңүздөрдү бурам. Ортобу, чаканбы, чоң ишканабы, инвесторбу, көлөмүнө карабай жагдайларды түзүп беришибиз керек. Жерди мына чечип атабыз, батыраак чечкиле. Трансформация кылыш керекпи? Тете ким? Могу ким үчүнчү ряд, экинчи кабат күлүп аткан? Айтматов. А ким? Сиз эме тойго келдиңизби? Саламатсызбы, Азизбек. Сиз тойго келдиңизби эмне? Ылжылыңдап күлүп отурасыз. Экономикабыз дагы 9-10 пайызды кармаш үчүн бизге азыр инвестиция керек, абдан көп инвестиция керек. Ал силерге да керек, урматтуу акимдер, айыл өкмөттөрү. Налог түшөт, жумуш орун түзүлөт.